Ассалому алейкум, туугандар! Бул видеодо кыргыз аскерлери Баткенде кантип тажиктер миздин кайтарылганы бар, туугандар. Көрүңүздөр, канча адам колдойт экен биздин кыргыз армиясын. Лайк кнопкасын басып кетиңиздер, комментарий жазып, жакшы ойлорду. Экөө мынакей, экөө чыгып келип атат. Мынау күйгөн аранынан чыгып келип атат жана танканын экипаждарынан эки адам айланып айланып постко келип калды. Мен могу жерде тажиктердин эки танкасын аңдып турам. Танка күйүп, эч балакет калбай калган. Тажиктердин танкасын РПГ менен мелдеп турам. Мынакей, аман эсен биздин эки бала келип атат. Танкада беш адам калган болчу жана бирөөнү алып чыкканбыз. Мына экөө эмне жерде отурат, көрүнүп атабы, көрүнбөй атабы, билбейм. Монакей, мына ногу эки баш көрүнүп турат. Мынакей, байкуш, буларды снайпер, булар уже пустой, снайпер атып атат биякта. Танкасын атайлы. Экстремисты являются Биринчиден, кыргыз элинен чын жүрөктөн кечирим сурайм. Ооба, мындан мурункулардай келишим түзүлүп, кол коюлган, бирок ошолорду карабастан мен бузуп койдум. Буга себеп эмне деп сурасаңыздар, менин долбоептугум. Себеби кичинелигимден эле мага доктурлар «Сен долбоеб, пидорас, кырт, эшек чочкосуң» деп диагноз коюшкан. Жакында инсульт болдум. Ошого байланыштуу жакында өлөрүмө аз эле калды.